Кыргызстандагы медициналык окуу жайлардын мугалимдерин окутуу үчүн Америкадан жана Улуу Британиядан модераторлор чакырылган. Негизги тема үй бүлөлүк медицинадагы жана саламаттыкты сактоо уюмундагы медайымдык процесс деп аталат. Катышуучулар теориялык билимин практика жүзүндө көрүп, окуудан өтүп жатышат. Все нормально, да? Все нормально. Бул семинардын тематикалары аябай тематикасы жакшы. Эмнеге дегенде, бизге азыр мындай азыркы заманга жарашыктуу коронавирус боюнча, сахарный диабет боюнча, анан кийин паллиативный больной, паллиативный пациенттер боюнча ушу темалары ушундай аябай жакшы темалар, бизге керектүү темалар. Аябай керектүү, актуальный. Значит, бул семинарда мына 3 күндүн ичинде аябай көп темаларды үйрөндүк, окудук. Биринчи темабыз бул деген сестринский процесс деген, беш этаптуу сестринский процесстин, паллиативный помощьти үйрөндүк. Следующее планирование семьи, методы планирования семьи, ошол жөнүндө окудук. Окуу семинарын Бишкек медициналык колледжи менен Санжарбек Данияров атындагы мугалимдердин билимин жогорулатуу институту биргеликте уюштурган. Медайымдык ишти илгерилетүү максатында медициналык окуу жайдагы студенттерди окуткан мугалимдердин билимин жогорулатуу пландалган. Семинарда өтүлгөн сабактардын электрондук варианты ар бир катышуучуга берилет. Алар ошону пайдаланып, студенттерге сабак өтүшөт. Бул көптөн бери иштеген мугалимдер, ооба, эң кеми 5 жыл иштеп, анан калгандары 30 жылдан иштеген мугалимдер деле бар. Алар менен, булар менен сүйлөшүп атсак, анан темаларды өткөзүп атсак, айтып атпайбы: «Биз көп нерседен курук калыппыз, жаңы нерселерди алсак жакшы болот эле, силер берген маалыматтар бизге абдан жагып атат, анан ушул маалыматтарды баягы студенттерге программаларга киргизип, студенттерге беребиз», — деп ушинтип сунуштарды берип атат, суроолорду берип атат. Керектүүлүүсү бул кийинки турмушунда жумуш орун алып кетиши жана бул компетенттүү, ар тараптуу өнүккөн медайымдарды чыгаруу болуп саналат. Бул тренингке жергиликтүү мугалимдерден тышкары сырттан келген международный волонтерлорубуз дагы бар. Кыскасын айтсак, бул Дэн Джонстон, бул Америка Кошмо Штатынан келген медбрат болуп саналат, жана ошону менен Дэн Гилберт, бул семейный врач, Великобританиядан келген. Алар өздөрүнүн практика жүзүндө бизге көп усулдук тараптан жардам көрсөтүп жана биздин медициналык колледжибиздеги окутуучулардын билимин жогорулатууга абдан чоң маанилүү салым кошууда. Медициналык окуу жайлардын мугалимдерин окутуу семинары 10-февралда башталган. 18инде жыйынтыкталып, катышуучуларга сертификаттар тапшырылат. Ушундай эле семинарларды Кыргызстандын башка шаарларында өткөрүү пландалып жатат. Тазагүл Эмилбекова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.